Хамас лидери наут болды. Олимпиада ойындарында кыргыз спортшылар кандай жыйынты көргөзүп жатат? Камакта жаткан журналисттерге сот кандай чечим чыгарды? Аарыбаңыз, эфирде Политклиника медиасынын бул жумада программасы. Бул программада сиздерди аптанын ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Биздин каналга катталганды унутпаңыздар. 33-чү жайкы олимпиада оюндары 26 июлда Франциянын борбору Парижде старт алды. Өлкө намысын коргоо үчүн Кыргызстандан 16 спортчу барган. Алардын ичинен 4 спортчубуз өз мелдештерин өткөрдү. Биринчилерден болуп суучул Денис Петрашов 27 июлда жарышка чыкты. Ал өз кезегинде эркектер арасында 100 метрге брас стилинде сүзүп күчүн сынады. Жарышта 36 суучул 5 топко бөлүндү. 5-чи топто сүзгөн Денис 8 спортчунун арасында акыркы болуп марага келди. Жалпы жыйынтыкта 23-чү орунду ээлеп, жарым финалга өтө албай калды. Кийинки жарыш 30 июль күнү болуп өттү. Денис Петрашов кайрадан брас ыкмасы менен, бирок бул жолкусун 200 метр аралыкка сүздү. Өзүнүн тобунда 6-чу болуп келген Денис жалпы жыйынтыкта 25 суучулун ичинен 16 күчтүн арасына кошулуп, жарым финалга жолдомо алды. Жарым финалдык мелдеште Петрашов 2 минут 10 бүтүн 119 секундта келип, 16 спортчунун ичинен 14-чү орунду ээлеп, финалга чыга албай калды. Денис Петрашов Кыргызстандын тарыхында жарым финалга чейин жетип барган биринчи суучул болду. Олимп оюндарында мелдешке чыккан кийинки спортчубуз Айбек уулу Куанышбек болду. Ал дзюдо боюнча 66 кг чемберекте украиналык спортчу Богдан Ядовго каршы келди. Мекендешибиз акыркы мүнөттөрдө жеңишти тарттырып жиберип, медаль үчүн күрөштөн четтеп калды. 31 июль күнү дзюдо боюнча дагы бир балбаныбыз Эрлан Шеров 90 кг салмакта беттеш өткөрүп, кубалык атаандашын жеңип, кийинки баскычка жолдомо алды. Эрлан 8-1 финалда испаниялык дзюдочу Тристани Мосахлишвили күтүп алды. Кыл чайнашкан таймаштын акыркы мүнөттөрүндө Шеров япон ыкмасына кабылып, Мосахлишвилиге утулуп калды. Дүйнө чемпионатынын жана Азия оюндарынын коло байгеси Эрлан Шеров үчүн ошентип Олимп оюндары аяктады. 31 июлдан 1 августка караган түнү мушкер Мунарбек Сейитбек уулу дагы беттеш өткөрдү. Ал 57 кг чемберекте кубалык Орта Родригес менен таймашты. 3 раундка созулган салгылашта Мунарбек атаандашын 3-2 эсебинде жеңип, чейрек финалга жолдомо алды. Эми Мунарбек Сейитбек уулу 4 августка караган түнү акшылык мушкер Жамал Харвиге каршы беттеш өткөрөт. Ассаламу алейкум, кыргыз элин. Аллах таала насип болгон бойду уттук. Эми дагы кийинки бойлорду Кудай мыйзам утуп, Кыргызстанга чоң чоң жеңиштер тапарабыз деген ниеттебиз. Рахмат чоң. Бишкектин Ленин райондук сотунда журналисттердин бөгөт чарасы каралып, алардын абактагы мөөнөтү 2 октябрга чейин узартылды. Бул тууралуу журналисттердин адвокаты Улан Сейитбеков 1 августта билдирди. Отурумда жактоочу абактагы 4 журналисттин бөгөт чарасын камакка алуудан башка чарага өзгөртүп берүүнү өтүнүп, сот аны канааттандырган эмес. Журналисттердин иши боюнча отурум ар аптанын бейшемби күнү болуп жаткан. Судья Кылычбек Истанкулов эмгек көргүсүнө чыкканына байланыштуу 29 августтан баштап уланбай болду. 25 июлдагы отурумда кылмыш ишине негиз болгон политологиялык экспертиза жүргүзгөн Улуттар Илимдер Академиясынын кызматкери Азамат Жаныбек уулу көрсөтмө бермек. Бирок ал эмгек көргүсүнө чыгып кеткендиктен сотко келбегени маалым болгон. Эске салсак, 16 январда Ички иштер министрлиги Темиров Лайф медиасынын мурдагы жана азыркы 11 кызматкеринин үйүндө тинтүү жүргүзүп, өздөрүн кармап кеткен. Кийинчерээк Максат Тажибек уулу, Акылбек Орозбеков, Жумабек Турдалиев, Жодар Бузумов, Сапарбек Акумбеков, Сайпидин Султаналиев жана Тымыстан Асыпбеков үй камагына чыккан. Ушу тапта 4 журналист Махабат Тажибек кызы, Азамат Ишенбеков, Актилек Капаров жана Айке Бейшекеева камакта. Ирандын Борбор каласы Тегеранда 1 август күнү АКШ'да жана Европа биримдигинде террордук уюм деп жарыяланган Иран колдогон палестиналык Хамас тобунун саясий лидери Исмаил Ханиянын акыркы сапарга узатуу зыянаты болуп өттү. Исмаил Хания Тегерандын өзүнүн резиденциясында жок кылынгандыгын Хамас тобу 31 июлда Телеграм каналы аркылуу ырастаган болчу. Аль-Хадас телеканалы Исмаил Ханя түнкү саат 2'de үйүнө ракета тийгенден кийин каза тапканын жазды. Израиль бул окуяга комментарий бере элек. Ирандын жогорку руханий лидери Аятолла Али Хаманаи Ханиянын өлүмү үчүн жооп катары катаал жаза болорун айтты. Газадагы согуштан улам аймакта абал ансыз да оңой эмес болуп турган чакта Ханиянын өлүмү кырдаалды ого бетер курчутушу ыктымал деген кооптонууларды бир топ эксперттер айтышууда.
Учурда Орусиянын Сахарова миграциялык борборунда 78 кыргызстандык кармалып турат. Бул тууралуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгүнүн адиси Жандарбек Айтназаров билдирди. Алардын 5-ү аял, арасында 5 айдан бери ушул борбордо отургандар бар. Айтназаров ал жакта отургандар насия же кылмыш иши козголгонуна байланыштуу кармалгандар экендигин белгиледи. Бул жактын жарандыгын алып отурукташып, бала чакалуу, неберелүү болуп калгандар да бар. Алардын айрымдары армияга кетип, айрымдары Кыргызстанга качып жатышат. Ошондуктан абал турукташканга чейин Орусияга келгенден бир аз карманып турса жакшы болот эле, деди Айтназаров. Ал сентябрда Орусияда чет элдиктерге карата нелегал деп аталган рейд болорун, буга байланыштуу кыргызстандыктарга кырдаал турукташканга чейин Орусияга барбай турууну сунуштады. Сахарова борбору Москванын четиндеги мигранттарды убактылуу кармоочу жабык мекеме. Орусиянын аймагынан мажбурлап чыгарууга туш болгон чет өлкөлүк жарандар мекенине кайтарылганга чейин ушул жайда кармалып турат. Аларга уюлдук телефонго, видеого тартууга, сүйлөшүүгө уруксат берилбейт жана ар 4 күндө кнопкалуу телефон аркылуу сүйлөшүүгө уруксат берилет. Кыргыз Алтын мамлекеттик ишканасы Кызыл Омпол кенинин аймагындагы Ташбулак участогунда геологиялык чалгындоо жана кенди иштетүү үчүн лицензия алды. Бул тууралуу Кыргыз Алтындын башкармалыгынын төрагасынын орун басары Нарынбек Сатыбалдиев 1 августта өткөн маалымат жыйынында билдирди. Биз лицензияны кечээ күнү гана алдык. Эреже боюнча биз долбоорду даярдап, аны экспертизадан өткөрүшүбүз керек. Андан кийин гана ишти баштоого болот, деди Сатыбалдиев. Ал ошондой эле ишкана жалпы 15 лицензияга ээ болгонун, эми геологиялык чалгындоо жана кендерди иштетүүнүн баштай тургандыгын тактады. Сатыбалдиев бул кендерди изилдөө жана баалоо боюнча иштерди алгач Кыргыз Алтын өзү алып барарын, кийин кенди иштетүүгө сынактын негизинде инвесторлор тандала турганын кошумчалады. 27 май күнү президент Садыр Жапаров Кыргызстанда уран жана торий кендерине геологиялык изилдөө жүргүзүүгө жана иштетүүгө уруксат берген мыйзамга кол койду. Муну менен өлкөдө уран торий кендеринен чыккан жерлерди издөө, чалгындоо жана иштетүү максатында жер казынасынан геологиялык изилдөө менен байланышкан иштерге тыюу салуу жөнүндө мыйзам күчүн жоготту, деп табылды. Президенттин басма сөз кызматы тараткан маалыматка ылайык, Кызыл Омполдо болжол менен 14 757 000 тонна ген бар. Анын ичинен 95% титаномагнит, 3% фосфор, 2% цирконий, 0,22% торий жана 0,17% уран. Биз сиздерди апта ичинде болгон маанилүү жаңылыктар менен тааныштырдык. Так маалыматтарды алып туруу үчүн биздин каналга катталганды унутпаңыздар.